Кечээ бирөө айтат: «Эжеке, мен, – дейт, – көчөдө кетип атсам, – дейт, – бир машина токтоп, анан бир бала мени чыгарып алды, эжеке, чыгыңыз деп. Анан кетип атам, мен окуткан балдар экен да, окутат, немис тилинде окутат элем, – дейт. – Анан мени тааныдыңызбы, – дейт. – Анан мен тааныбадым десем, мага дайыма эле эки кое берген бала бар эле го, паланча деп, ошо менмин деп айтты. Жети өмүрүм жерге кирип кетти, ошо эки кой, үч эле коюп койсом болчу экен, карачы», – деп ушинтип. Анткени адам ар бир кылып аткан ишине кийин өкүнбөй турган болуш керек да, өкүнбөй турган болуш керек. А сенин кол астында жаңы келген бала эчтекени билбейт. Балким, 10 жылдан кийин мамлекеттин баардыгы ошонун көзүн карай турган бир адам бардыр. Ал «Бешиктеги баланын бек болоорун ким билет, карындагы баланын кан болоорун ким билет» деген сөз бар да. Ошон үчүн келген адамдарга үмүт менен үмүт бере турган боло турган болсок, иншалла, жакшы болот. Бүгүн эле солдат болуп отура бербейт, бүгүн эле офицер болуп тура бербейт. Ал эртең генерал болушу мүмкүн, башка болушу мүмкүн. Анан кыяматка барганда дагы биз бир тууган. Ошон үчүн мусулмандар бир тууган деген түшүнүктөн, эмди, урматтуу бир тууган, эч убакта алыстабашыбыз керек.